Резиденцияда жок үйлөр бар экен, а? Байлардын баары уже городок биякта экен да. О, килем саткычтардын үйүндө. А, все, болду, алгыла. Килем сатабы, козу карын сатабы, гүл сатабы, мыйзам баарыбызга бирдей. Макул. Мына мондан баштап, мынакей, полностью мына козерог пол алгыла. Урматтуу коллегалар, мыйзам баарыбызга бирдей болуш керек. Байга башка мыйзам иштейт, кедейге башка мыйзам иштейт деген болбош керек. Так, могу козерогду алгыла, макулбу? Жарайт. Мыйзам баарыбызга бирдей болуш керек. Дастан, магазиниңди буздуңбу? Эч кандай проблема болбойт. Жайлы Атамбаевпы? Бузат. А эмне, ашыкча, элдин ашыкча жери барбы анын? Мына өчүрүп коюпту уже, көрдүңүз снос дегенди. Так, архитектор, канча метр кириш керек болчу? 6 метрби? Жазганбыз да, снос деп жазып кеткенбиз да. Ооба, өлчөп жазып кеткенбиз. Мына жерди ачып коеюн депчи. Все, бүгүн алгыла. Так, Толкун Автарович. Жоготтук го. Балдарды эметкиле, бүгүн сиз келиңиз, кадастр келсин, участковый чакырып койгула, бузуп алгыла бүгүн. Жок, кара, эчтеме иш жок, да, бузгула. Алгыла, бузуп алгыла. Все. Ошондо тазалык.